Ассалому алейкум, кутмандуу күнүңүздөр менен, биздин Кыргыз базар YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн Бишкек шаарынабыз, авторынокто. Бул видео чыгарылыш мерстер тууралуу болмокчу. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен болуп, биздин каналга катталбагандар болсо, катталыңыздар, мунуну басып туруп, аягына чейин болуңуз видеонун. Бисмилла деп, мына ушул Мерс 350дөн баштайлы. Сырткы абалын көрүп көргөзөлү биринчи. Мына сырты. Телефон 0703 89 99 0703 89 99. Мерседес Бенз 320, 86 000 пробеги бар экен, жылы 2002. Мынакей, номери жазылыптыр. Баасы договорный дейт, объем 3,2 экен. Кызыккандар болсо, чала бериңиздер. Чистый контакт. Мына кийинки Мерс Элегант. Понять никто не может, ты, бля, хитрый талыс. Жылы 2003 экен, Германияныкы экен, объем 3,2, пробеги 213 000, 9500 доллар. Мына номерин жазып коюптур, жакшы абалда экен. Мына кабан турат бул жерде, Мерс мощный экен, баасы 7300 доллар экен, номери жазылыптыр. Мынакей маалымат кагазы, коробка автомат, 4,2 объем экен. Мына кийинкисин дагы көрөлү Мерстин. Мерс жылы 2000 экен, объем 2,4, 8500 доллар. Мына номери. Мына кийинкиси да 320, ак түстө Мерстин, баасын жазып алыптыр. Мына маалымат кагазын тартып койдум, алысыраак болуп калды, өзүңөр көрүп аласыздар. Мына кийинкисин да көрөлү. Бул да 320, баасын жазып алыптыр. Мына номерин да тартып коелу. Мына кайсы эле? Акчасы жазылып алыптыр бул жерге. Номерин жазыптыр, мынакей. 2005 жылы, 2,6 объем, коробка автомат. Кийинки Мерсти көрөлү. 14 500 дейт. E55 AMG, 2003 жыл, мына номери. Мына 500 турат мына жерде. Жакшы абалда. Баасы 17 900, номери жазылыптыр. Жылы 12 жыл, 4,7 объемда. 500. Мына жанындагысын эле көрөлү. 21 экен бул. 10 000 доллар экен баасы. Номери 552 95 59 97, 2006 жыл, 5,5 объемда. С класс 221, туугандар, мына ак түстө. Кабалы азыр баасын көрсөтөбүз. 10 500 доллар экен, мына номерлери. 2006 жыл.